Абдумалик Абдилазиз уулу, Стокгольм, Швеция. Суроосунун байгеси 1500 сом. Урматтуу билермандар, көңүл бургула, ордого кийимдер чыгарылат. Бул кийимдер жөнөкөй эле кийимдер. Суроого көңүл бургула. Суроо өтө кыска. Бул кийимдерден 1000, 40 жана 50 сандарын таап беришиңиздер керек. Кетти убакыт. Икстар. Рим цифрасы. Рим цифрасы. Мен кайсыл экен? Давай. Бир. Токтотолу, айтасың. Жок, токтото, токтото, кичине 30 секунд талкуулай берели кичине. Давай, давай. Туура эмес болуп калат. Кайсы бир? А, бир бар экен. Кайсы деди? 40 деди. Жок. 1000, 40, 50. Миңге табайлы, ошол миң окшойт. Көрсөтүп койчу. 40, 50, 1000 болуп турабы? А, болду, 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 болду. 1000. Мына 40, мына 1000, 40, мына 40, мына 40. Жок, мына 40. Жок, мына 40. Жок, мисалы Мына 10 болгондо мына 9 болот го, мына 9 болгондо мына 9, мына 10 мындай болот, 9 мындай болот. Ошондо мына 40, мына 50 болот. Наркы 50 болот. Мына 10 турбайбы, наркысы 40 болуп атат. Бул Кыскасы, үчөөсүнүн Наркы ичинде 50. бар да, тура эле. Наркы 50, мына Наркы 40. Наркысы 1000 экен. Размер да. Мынасы Болду, жок. 50, 1000. Башка вариант чыкпайт булда. Булдан башка каягынан табасың, бул эч жагында жок. Ошол эле, ошол. Давай, Нурстан, даяр. Кереги жок, ошол икста, элдер. Туура түшүндүргөнгө аракет. Ооба, 1000 болот. 1 мүнөттүк убакыт аяктады. Семте мырза, ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу, буга Нуристан мырза жооп бергенге аракет кылат. Нуристан Марат уулу. Урматтуу алып баруучу, биздин ордо менен келишип төмөндөй жооп беребиз. Бул жактагы негизги размерди билдирүүчү бул М тамгасы, латынча тамга дейбизби, бул кириллицада дагы бар. Бирок бул рим цифрасында бул 1000 дегенди түшүндүрөт. Бул 1000. Бул 40 беле. Бул негизинен бир XL, 2XL да биз кийим алганда размерди билебиз, бирок рим цифрасында бул 40 эмеспи бул? Бул 50. Ал эми бул 40 дегенди түшүндүрөт. Түшүнүктүү. Жок, бул 50, бул 40 дегенди түшүндүрөт, урматтуу алып баруучу, кечиресиз. Түшүнүктүү. Мен жоопту кабыл алдым. Чындыгында сиздер айтып өткөн бул тамгалар, М, L, X тамгалары, бул рим сандарына эсептегенде М 1000, L 50, ал эми XL бул 40 сандарынын белгиси. Жообуңуздар туура.